Мен сени кичине урушуп коеюн, көңүлүң оорубады беле? Жок. А, молодец. Менге көңүлүң оорутпагын, а? Мен эми сени тополоң кылба дейм да эми сеничи. А? Ооба. Тополоң кылбасын деп айтам да мен сени. Анан сен тополоң кыла берсең, мен о талаада болуп калат экем, тоого кетип калат экем. Ооба. Ассалому алейкум, достор, ассалому алейкум, биздин көрүүчүлөр. Бүгүн Кызыл Аскер айылындамын, Ноокендин мына Кеңеш аканын жанына келдик. Кечээ мага Кеңеш ака кайрылуу жасады эле, биздин айылыбызда ушундай бир жардамга муктаж үй бүлө бар экен. Мына ушуну тартып, азыр сиздерге көргөзөбүз. Достор, каналдан алыстабай, лайктан басып, ушул үй бүлөнү аз болсо дагы, жок дегенде жаман сөз жазбай, жакшы жакшы сөздөрдү жазып калтырыңыздар. Анда эмесе биз улантабыз. Кеңеш ака, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Атыңызды Кеңеш дедиңиз, э? Ооба, Кеңеш. Кызыл Аскер айылынын тургуну болосуз. Кызыл Аскер айылынын тургуну болом, ооба. Ушул жерде жашап, ушул жерде туулуп, ушул жерде, кудай кааласа, жашап өсүп келип атабыз. Ушул үйдө бир кемпир бар эле да. Кызынын баласы инвалид экен. Канча жылдан бери, мына 17 жылдан бери баспайт экен. Эми анча мынча кемпир мага чалып, түндөлөрү балам кыйнап атат, балам өтүп атат дегенде, мен ушул жолу келдим, келип көрүп, өзүм көрүп болуп, анан ушу операция кылайлыбы деди эле. Айыл башчы дагы билет, мына айылдын имамы билет, эми айыл деле билет мунучу. Ошого кичине фондко дагы кайрылабыз, айыл өкмөткө кайрылабыз. Кичине акча жардам болуп калса, ушу операцияга алып барып келели дегенден мен сени чакырдым эле, Жантөрө. Машалла. Ошол үйгө келип, Алланын ыраазылыгы үчүн бир тартып кетсең, элдин жардамы менен, Алланын буйругу менен ушу бала бир жакшы болуп басып кетсе эл катарына, биздин эми ошол кылган жардамыбыз ошол болуп калат да. Ооба, буюрса, мына. Үйгө кирсек. Кирип, анда бала жаш эле бала дейсиз, э? О, бала 17де экен да, 17 жашта. Ошондон бери мына бала коляскада отурат. Бектурсун деп аты. Бул баса албайт экен да. Бул үй бүлөдө эркек бала жок. Кемпир эки кызы менен. Эркек бала болгондо деле эми Россияда барып иштеп, неме кылса болот эле. Эми Алланын Жакшысызбы, кандайсыз? элдин жардамы менен. Киргиле, эмеге чайлашабыз. Тынчсызбы, жакшысыздарбы? Өлкөмгө келди эле. Ана. Мына Бектурсун. Кара, үйгө кирели, чайга, чай даярдап. Чайга рахмат. Иниңиз бул, а? Ушул бала Бектурсун. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Ассалам алейкум. Алейкум салам. Кандай, укам? Жакшы. Жакшыбы? Кудай кааласа, мына Алланын буйругу менен, элдин жардамы менен, Бектурсун, Кудай насип кылып калса, басып кетсең, операция болуп, а эл катары болуп. Мына Жантөрө айткан бала ушул, укам. Мына буттары мына ушул, көрдүңбү, коляскада экен. Муну мына кемпир менен мына басы карайт. Эми Алланын жардамы менен, кайдыгер карабастан, кыргыз эли эми аз болсо дагы, бир 10 сомдон болсо дагы, мындай көп түкүрсө көл болот дейт. Ооба, туура Кичине кичине айтасыз. жардам берип койсоңор, Алла жолуна кылып, ушул бала да басып кетсе. Баланын дагы арманы көп экен, эми элге кызмат кылайын деген жерлери бар экен. Ямаха алып, ушу элдерди тойлорду алып баруучу болуп берейин деп атат. Ана Кудайым ошого жеткизген болсо. Жакшы. Кудай кааласа. Укам, атың ким болот сенин? Бектурсун. Бектурсун. Ооба. Ай, молодец. Фамилиям Болот Бектурсун. Ай, молодец. Уялба, уялба. Уялган жокмун. Жок эмес го. Кеч, колуң кармайын. Канча жаштасың азыр? 10, 17. 17. Ай, молодец. Буюрса, мына элдин, журттун жардамы менен, а буюрса, бутка туруп басып кетсең, а? Ооба, насип этсе. Маанайлар жакшыбы? Ооба. Ай, жакшы. Кудай кааласа, эми сени Кыргызстан эли полный көрөт да, Бектурсун. Может, врачтар кээ бири дагы көрүп калып, жардам берип калар, биз операцияга деп жолдорунан. Айыл башчылары чуркап атат, айылдын имамы чуркап атат. Ал Кызыл Аскер эли бар, Кыргызстан эли бар. Кудай буюрса, колдоп, сага жардам берип коет, кудай кааласа. Алланын буйругу менен болот баардыгы. Жакшы эми. Аракет кылсаң. Ооруну бергенде Алла шифаны дагы берет да, Алла Таала. Шифасын да берсин. Эми себебин кылсак, а, кудай кааласа, даярсың да, кандай сыноолор болсо, а? Ооба, просто операциядан кичине коркуп да, операциядан. Операцияданбы? Башка мамлекетте болгон үчүн. Эми баары жакшы болуп кетет, кудай кааласа. Сен коркпогун, Бектурсун, коркпогун. Бектурсундун апасы ким? Апасы сизби? Аты жөнүңүз ким болот? Менин атым Садырбаева Назгүл. Назгүл эже, буга чейин операцияга аракет кылдыңар беле, болду беле? Мен бар жокко алып баргам, анан Жалал Абадка деле алды кылдырттым. Эффект жакшы болбоду. Болбоду дең, э? Анчалык, ооба. Анан буларды келип калгандан кийин группадан жөнөтө башташты. Келип калды Кочкартага 12-июлда апарып көрсөтсөм, эффект болот, сөз беребиз дешти алар. Анан бияка Өзүбүздүн кочкарталыктар? Жок, туркиялыктар. Туркиялыктарбы? Туркиялыктар Кочкартага келишти. А, болду. Анан алар эки тизени операция кылсак, бул мындай балдак менен басат деди да. Бул мен үчүн өтө сүйүнүчтүү болду да. Жок дегенде, мындай ходунок менен басса дагы, мага ушунчалык жеңил болот да. Буюрса. Өзүн өзү эптеп калса, кудай Буюрса, кааласа. жакшы эле болот. Кудай кааласа, насип этсе. Бул эми кайсыл айларга даярданып атасыздар эби? Билбейбиз, акча болушу менен деди. Качан акча тапсаңар, ошондо келесиңер деди. Мен атайын кайра кайра тилмечке айттым: менде анча акча жок, 7350 доллар деди. 7350 доллар, э? Ооба, операциясы өзү экен, но врачта 10 күндүгүбүз эле экен. Мындай барып келгенди мындай канча каражат керек болот экен? Билбедим анысын. Барып келген жол кырасы өзүбүздөн экен. Ал жерде, больницада, кийин тилмечтен сүйлөшсөм, айтты: мамасына тамак берилбейт деди, тыштан сатып жейсиздер деди. А балага больницанын ичинен 10 күн тамак Билетти берилет эми аласыңар деди ага. деди. Барып келген билеттерди эки адамдыкын төлөйсүздөр деди. Анан мисалы үчүн, бир айга мурункуга алсаң, 22 000 канча болот экен долларга, неме, сомго билет. Ал дагы өзүңөрдүн жаныңардан деди. Майли дедим, макул анда дедим. Эже, сиздин өзүңүздүн м банк карточкаңыз барбы? Ооба. М банкыңыз, э, өзүңүздүкү, собственный? Ооба, собственный. Жакшы, ошол м банк номериңизди бияка калтырабыз. Көпчүлүк ишенбей деле калыптыр да. Анан ар ким ар кандай башка эле номерлерди коюп коет экен. Буюрса, мына сиздин өзүңүздүн номериңизди, м банк номериңизди деле айтып кетсеңиз болот. 0700 менен 68 99 57. WhatsApp номерим деле ошондой. Мынакей, ушул номерде м банк номери, WhatsApp номери. Өзүңүздөр кайрылып сүйлөшүп, ал акыбалын сурашсаңыздар да болот. Бул иним мага жагып калды да, бул толгонуп атат да, мен сезип атам да бу. Биринчи жолу чыккан, биринчи жолу чыгышым да өзү. Мурун чыкпайм деп кичине көнбөгөн экенсиң. Көнбөгөм, вообще көнбөгөм. Эми укам Үйдөгүлөрдү урушкан нерсе. Эми укам, мындай да, элдер көрүп, мына өтө жакшы бала экенсиң да, мага жактың да бир көргөндө элечи. Ооба, баардык адамга жакам өзү. Анан биздин байкелерибиз бар, акелерибиз бар, энелерибиз бар, эжелерибиз бар да, эми баары карап отурбайт да. Кыргызстан боюнча мына. Москвада дагы бар. Мына ошолордун жардамы менен, буюрса, жүгүрүп кетесиң, а? Операция болуп, жакшы болуп келсең, мен сага бир ат берем, ат минесиң, а, кудай кааласа. Ошол күндөргө жеткизсин Алла Таалам, баарыбыз колдосун. Айтканыңыз келсин. Мына 17 жашта экен инибиз. Биринчи бул милиция болом деген эле кичинекей кезиненчи. Мен бассам эле милиция болом деди. Анан мен ачын айтсам, каршы чыктым да: сени мен көтөрүп алып барып, көтөрүп алып келип жүрөм. Өзү каршы чыкты, мен каршы чыксам Каршы чыгып атам. көнбөдү. Анан көнбөдү эле, баары бир кечпейм дедим, кечпейм дедим. Өзү өздөрү кечке мажбур болду. Форма кийгендер өздөрү кечирди ушу милициячылык кесиптен. Ай, буюрса. Эми кудай кааласа, баардык нерседен баштаймын дейт. Ооба, Бизнес буюрса. мендери болсо, бизнести үйрөтсүн дейт. Эми Бизнесмен болом дейт. мына укам, элге чыктың, буюрса, эми маанайды көтөр, өзүңө ишен, а? Эң биринчи басып кетем деген ишенич болсо, анан үйдөгүлөрдү кыйнабагын, а? Мен дагы ал жака кеткенге чейин өзүм дагы келип, сен менен отуруп сүйлөшүп турам да. Буюрса, мен сага сөз бердим. Барып операция болуп келгениңде, кудай кааласа, а? Мен сага айткандай. Ооба. Сен аракет кыл, а? Ооба. Өзүңү жакшы сезип, жакшы жүрсөң, баары жакшы болот Иштерим да. оорур, иштерим оорубайт, бирок Ай, абамда молодец. операция кылам деди да. Мына, буюрса, басып кетесиң. Тормозуңду чыгар, чыгара бер, тормозуңду чыгар. Бул Кызыл Аскер айыл, а? Кызыл Аскер. Ноокендин Кызыл Аскер. Бул бир туугандары барбы, эже? Дагы. Бунун бир эле сиңдиси бар. Сиңдиси? Карындашы. Мынакей. Кичинекей. Сиңдиси тең, э? Бул сиңдимдин кызы, биз менен жашайт. А, жакшы. Мына, урматтуу көрөрман, мына, бул чыгарылыш башкача болуп кетти. Буга чейин биз аттарды чыгарат элек. Эми мына атта жүргөн агаларыбыз, энелерибиз дагы карап отурбайт, буюрса. Баары эле колдойт деген ишеничтемин. Эми себебин кылат экенбиз да, себепкер экенбиз да. Ар бир адам өзү мындай колдон келишинче 5 сомдон, 10 сомдон, мына сиздин М банк номериңиз чыкты, айтылды, ошого салса, мүмкүнчүлүгү жоктор жок дегенде жакшы сөз жазып, мына ниет кылып, окуган намаздан кийин дуба кылып койсо дагы өтө чоң бир биз жетишкендикке жетебиз да, буюрса. Жетебиз. Анда бүгүнкү чыгарылышты ушу менен аяктайлы. Ден соолук берсин, а, укабызга. Буюрса, мына эртеңден баштап кабарлашып турабыз, кандай результат болот, баягы эми элчилик да. Канча М банкыңызга канча келип түштү, буюрса, айтып, сизге дагы жаңы почта ачканда аракет кылабыз. Мындай эл менен түз отуруп сүйлөшкөн дагы мүмкүнчүлүгүбүз болуп калыптыр, может. Болуптур. Баарыбыздардын ооматыбызды берсин, а. Сизге да рахмат, ака. Мына сиздин Кеңеш ака кайрылды мага. Кеңеш ака себепкер болуп калды да, мындайча айтканда. Мына өзүм дагы эми көрдүм, азыр таанышып, ушу бир эки келип, өзү дагы аябай неме болгон экен да. Ооба. Ооба, эми Алланын буйругу экен эми. Алла шыпасын берсин. Элден жардам күтөбүз, кудай кааласа. Операция болуп айыгып кетсе, жакшы болуп кетсе, басып кетсе, кудай кааласа. Эми түндөлөрү кыйналат экен да бул. Түндөлөрү кыйналып, анан ошо түндөлөрү чакырып атат мени. Түндөлөрү келип кетем бул балагачы. Эми кыргыз элим, кайдыгер карабастан жардам кылып койгула. Алланын ыраазысы үчүн.